Ассалому алейкум, туугандар, жалпы YouTube көрүүчүлөр жана дыйкандар. Мынакей, бүгүн 30 май 2024 жыл. Азыр биз 2 жылдык ежевика полясында турабыз, туугандар. Кудай кааласа, мынакей, биздин ежевикаларыбыз гүлдөп баштады. Аябай жакшы гүлдөшү. Быйыл сууктан кышында агроспан жаап чыгарганбыз. Мынакей, гүлдөрүн, кудай кааласа, жакшы гүлдөп атат. Азыр баштады. Кудай кааласа, бизде Ак Суу жергесинде погода салкын. Ак Суу жергесинин дагы биз эң эле салкын жеринде жашайбыз. Ак Суу району, Жирге Тал айылы биздин жашаган жер. 2 жылдык ежевика, сорт Лохнес. Кудай кааласа, жазда ушул жерден көчөттөр кеткен, туугандар.